Силерге видео оюндар жагабы? Социалдык түйүндөрчү? Онлайн сатып алуулар? Ал эми смартфондорчу? Силер күнүгө колдонгон ушундай укмуштуу технологияларды код жазууну өздөштүргөн жөнөкөй эле адамдар ойлоп тапкан. Ал эми эң баарынан кызыгы, муну баарыңар үйрөнсөңөр болот. Программалоо жөнүндө билүүгө дилгирленип, бирок эмнеден баштоону билбей жатсаңар, дал ушул китеп силерге жардамга келет. Балдар үчүн JavaScript китебиндеги 100дөн ашуун сүрөттөр, ар бир баракта жазылган кызыктуу тексттер, күлкүлүү тамашалар код жазууну үйрөнүп жаткан маалда силерди шыктандырат жана өзүнө тартат. Код жазууга үйрөнүү жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн эбегейсиз дүйнөсүн ачат. JavaScript — дүйнө жүзүнө таралган эң белгилүү код жазуу тили. Биздин китеп JavaScriptти түрдүү жеңил ыкмалар менен үйрөнүп, программисттик көндүмдөрдү оңой өздөштүрүүгө багытталган. Жана эң башкысы, мунун баары кыргыз тилинде. Китепти кыргыз тилине которуу жана басып чыгаруу Америка Кошмо Штаттарынын Кыргыз Республикасындагы элчилигинин китеп которуу программасынын колдоосу менен Таалим форум коомдук фонду тарабынан ишке ашты. Китепти баардык Америка борборлорунан, китепканалардан жана мектептерден таба аласыздар. Биз менен код жазуу дүйнөсүнө көңүлдүү жана терең сүңгүп кириңиз.